ракета космоско учаарда старт алыш үчүн, ордунан тебиниш үчүн өзүндө болгон 100% майдын 80%ын биринчи секундаларда коротот экен да. Андан калган 20% майы учкан жолуна кетет экен. Бул маалыматты окуган соң мен охата, бул нерсе ийгиликтүү адамдардын турмуш жолуна кандай окшош деп ойлоп койдум. Чоң жетишкендикке жеткен кишилердин тажрыйбасына көз чаптырсаң, дал ушундай схема иштеген да. Бир ишти баштаарда анын старт алышына болгон күчүн жумшап, андан ары иштин уланышына бир аз гана күч кубат салышат да. Анан мындай башталган иш сөзсүз ортодо калбайт экен, дагы ийгилиги да албан болот экен. Жаратылыш деген ушундай турбайбы? Сен канчалык чын дилиңден, чын жүрөктөн, таза ой максат менен, күчтүү каалоо менен долбоор баштасаң, анын акыбети кайтпай койбойт экен. Жараткан сага сөзсүз ийгилик берет. А бир гана акчаны ойлоп, кайсыл жерден кандай пайда таба калсам, кимди алдай калсам, кандай эски-уску нерселерди сата коюп акча кыла калсам деген ой максаттар болсо, ал учурда бир аз пайда болушу мүмкүн. Болсо болот, болбосо жок. Бирок узун жолдо андай иштер ортодо калат экен. Айтайын дегеним, эгер сен иш баштасам деп күмөн санап турсаң, эгер жүрөгүң сезип турса, ошол идея чоң ийгиликке жеткирерин, анда сен ушул мүнөттөрдөн эч күмөн санабастан башта, болгон күчүңдү сал. Эртең болбой калат го, бир аз эле жумшайынчы деген ой болсо, анда эртең болбой калат. Канча ресурсуң болсо, ошонун баарын сал. Чын дилиңден, өзүңдү өзүң алдаба, элди алдаба, жерди алдаба. Анын ийгилиги албетте болот. Анан жараткан сага өз белегин сөзсүз берет. Мага ишенип койчу.